Алтын Нар зекет фонду ошентип Кара Балта шаарына келдик бүгүн. Эртеден бери өзүңүздөр көргөндөй, баардык Сосновкада, Беловодскийде, Сокулукта өзүбүздүн кайрымдуулук иштерди кылып жүрөбүз. Ал эми азыр болсо мына Хабиб байке менен чогуу биргеликте ушул Кара Балта шаарына келип, дагы муктаж үй бүлөлөргө өз көзүбүз менен көрүп, анан колдон келишинче жардамды беребиз. Азыр дагы бир үй бүлөгө келдик, сиздер менен чогуу биргеликте көрүп чыксак. 40ка уулуңуз. Алтын Нар зекет фонду, Хабиб байке бүгүн атайын сизге мынакей 50 000 сом жардам кылып атат. Биз исламча сыза берип коелу. Алла ыраазы болсун. Алайлы. Жакшылыгыңызга жумшаңыз, керектүүңүзгө жумша. Эмнеге муктаж болуп аттыңыз эле негизинде эле? Негизи эле мен квартирада жашайм. Балдарыма Квартира төлөш керек, э? Продукту, продукту. Өзүңүз иштебейсиз? Үйдө элемин пока, в данный момент. Дарыланыш да керек, э? Бир аз дарыланыш керек. Дарыланып, анан туурачылык айтып коеюн. Сиздерге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Балага чачы карай. Ушу балдарымды ушинтип каралаштырганга сиздерге чоң рахмат. Мынакей, Берикгүл апанын үйүнө келдик. Азыр эжекебиздин, биз билгенине караганда, эки эгиз кызы бар, эки эгиз кызы тең инвалид. Апа өзү карайт квартирада бул жерде. Азыр кирип билебиз чогуу. Саламатсыздар. Атыңызды жазып, астына кол коюңуз. Ооба. Жок. Мейже бул азыр менде исламча, мусулманча менин парзы закат 60 000 сом сизге берип коеюн. 60 000 сом сизге зекет берип атат. Зекет Алтын берет, Нар э. зекет фонду сизге атайын бүгүн Бишкектен келди. Алла ыраазы болсун. Эми силерге деле ушу эме каалайм, бизге кандай жакшы кылып атсаңар, жардам берип атсаңар, эки дүйнөдө бактылуу болуп, силерге деле өмүр жаш каалайм, үй бүлөлөргө ынтымак ырыс каалайм. Ден соолукта самый главный болуңуздар. Берген буюңарга сиздерге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болуп, ошо дайыма ушундай жакшылыктарды эметип жүрсөңөр, Кудай Таалам ыраазылык кылсын, Алла Таалам. Бул биздин келсе дагы Алла бурган да. Алла ыраазы болсун. Сейитбекова Жанаргүл эженин үйүнө келдик. Жанаргүл эже беш баласы бар экен. Беш баланы өзү багат экен, жолдошу жок экен. Негизи эле жардамга муктаж үйлөр көп. Биз бүгүн Кара Балта шаарындабыз. Бул жакта Хайып байке. Жүрүңүздөр. Саламатсыздар. Жанаргүл эже сизби? Саламатсызбы? Үйдө, биздин үйдө жашайт, квартирада. Менин үйүмдө жашайт. Жардам берели деп келип отурабыз. Үйгө кирели, жүрүңүз. Өзүңүз баш ачып кире бериңиз, сиздерчи эле. Балдарыңыз үйдө? Өзүңүз карайсызбы? Квартира. Квартира. Биз квартирант. Беш бала. Сен улуу сенби? Ооба. Апаң жакшы кара, а? Жакшы болду, а? Апаң көрдүңүз, силер кыйналып багып атат. Сен жакшы карайсың апаң? Туруп алалым, а? Азыр атайын Бишкектен мынакей байке келип отурат, Хабиб байке. Индира эже ошо себепчи болуп сиздерди таап берип, анан азыр 50 000 сом мынакей. Зекет бул. Хабиб байкенин өзүнүн баягы балдарынан, үй бүлөсүнөн арткан акчаны ушинтип зекет кылып берип турат. Ар дайым кайрымдуу инсандарга, кайрымдууга муктаж инсандарга жардам берип турат. Анан мынакей азыр дагы балдары менен келип, сизге ушул азыр 50 000 сомду таркатып атат. Бул 50 000 сом биздин исламча, менин закат, менин парзы, сизге берип коеюн. Алла ыраазы болсун, Алла буйруган. Рахмат сизге. Өзүңүз ыраазычылык сөзүңүздү айтпай, муну кармабай эле айта бериңиз. Рахмат, ушу сиздер ушу бизди колдоп, бизге болгон жардамыңыздар, салымыңыздарды кошконуңуздарга, ишиңиздерге ийгилик, ден соолукта болуңуздар. Жакшы караңыз а балдарды. Макул. Алтын зекет фондуна келдик. Фамилия? Ким деп? Арджунов. 40 000 жазайын. Вот закат парзы сразу сумму Алла ыраазы болсун. На лечение, да? Да. Эмнеке, фамилия, имя и подпись. Спасибо большое Фамилия, за имя. огромное. Алла ыраазы болсун. Фамилия. Полностью, да, фамилия? Фамилия болсо болду. 40 000 жазайын. Өзүнүн үйү бу. Квартира экен. Квартира. Эх, Алтын Ар зекет фонду, силер кайрылган турбайсыңарбы? Мына бул менин закат парзы. 40 000 сом сизге берип коеюн. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Алла бурга. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик, Алла ыраазы болсун. Бул закат мейли, бул жол алыс да биз ары тапып. Мурзаганаева Гүлзат эженин үйүнө келдик эми. Өзүңүздөр көргөндөр, ар бир көп балалууга көбүрөөк акча, аз балалууларга азыраак акча берип атабыз. Гүлзат эженин азыр төрт кызы бар, өзү жалгыз бой эне. Ошо менен катар эле жолдошу да ооруп жүрүт. Азыр кандай экен, чогуу билебиз, чогуу көрөбүз. Тамак. Айназик. Кайрымдуулук ишин Кара Балтада кылып атабыз. Эндири эже мынакей сиздердин баардык списокторду берип атат. Буюрса дагы мына жардамдар келип турат э. Исламча менин закат, менин парзы. Зекет. Сиз билем го. Исламча биздин сылага сага бере сыланы. Алла бурганы. Алла ыраазы болсун. Бир эки сөз. Рахмат сиздерге, ушундай колдоо көрсөтүп, кайрымдуулук көрсөтүп жатканыңыздарга рахмат. Жакшы болгонуңузга. Ыраазыбыз, рахмат, Алла Алла ыраазы ишибиз болсун. Алла бурайт. Алла. Биздин көрүүчүлөр, Хабиб байке менен мына бүгүн Кара Балта шаарында 10 үй бүлөгө өзүбүздүн жардамды сундук. 600 000 сом акчаны жалпы ушул муктаждарга таркаттык. Хабиб байке, эми өзүңүздөн дагы сөз болсун, дагы алдыда таркатабызбы? Закат азыр немеси, бир адам закат жетпейт, бул муктаж адамдар көп. Кыргызстан дагы бул мусулмандар да көп, байлар да көп. Силер дагы казып күтүрүш керек. Туурабы? Туура. Айтат, Хабиб байке айтат, байлардын баардыгы ушундай зекет бериш керек, бул деген милдет. Ошондуктан сиздер да бериңиздер, себеп дегенде муктаж адамдар көп. Көп. Эгерде сиздер таппайсыз, муктаж адамдарды таппайсаңыздар, биз таап беребиз сиздерге. Биз дагы эмес, биз закат фонд деген, биз дагы өзүнүн закат берели. Силер ким, если бул убакыт жок болсо, неме болсо, биздин ачалы, биз дагы силерге кош берем. Болду. Болду, а? Анда биз мына ушу менен бүгүнкү 2025-жылдагы алгачкы биз кайрымдуулук иш чарабызды жыйынтыктайбыз. Буюрса дагы 2025-жылы мына ошо «Алтын нар» зекет фонду көп көп өзүнүн көмөктөрүн, жардамдарын кылып турат. Буюрса дагы бир Кара Балта шаарына келип калышыбыз мүмкүн. Мүмкүн да. Кудай кааласа.